ушулардын кандайдыр бир тоскоолдуктар боло турган болсо мына бийликтин өкүлү катары биз отурабыз. Аймактык шайлоо комиссиянын төрагасы Алмаз Рахманов отурат. Бул бир гана аймактык шайлоо комиссиянын төрагасы эмес, биздин коомубуздун, районубуздун коомунун активдүү мүчөсү, активдүү ишкер жигиттеринин бири. Ушул себептен кандай маселе болбосун ачык айкын сүйлөшүп, маселелер кыйынчылык болобу, шайлоо өнөктүгүндө кыйынчылык болобу, ушул шайлоо өнөктүгүндө кантип катышып туруп, анан кийин кандай ийгиликти жаратасыздар, мунун жол жобосун толук кандуу үйрөтөт деген ишенич. Роз айындагы эл аралык тажрыйбасы мол специалист, бул дагы бекерге өнөктүрүү саясат институтунан Борбордук шайлоо комиссиясы менен биргеликте Швейцария өлкөсү каржылаган долбоорлор бул биздин шайлоо процессибизге кол кабыштырылып аткан жок. Албетте бул биздин шайлоодогу кайдыгерчиликти, то есть жоюу, ошону азайтуу максатында келип отурушат. Албетте сиздердин атыңыздардан, районубуздун тургундарынын атынан ушул долбоорду колдоп келген инсандарга ыраазычылык билдирем. Мен ойлойм, жакшы кызматташабыз. 2021-жылы шайлана турган 220 депутатыбыздан жок дегенде 80 аял заты болсо, бир жерлерде жакшы алгылыктуу иштер башталат деген. Жана башка ушул коомубуздун эң зарыл болгон маселелерин чечүүгө сиздердин ролуңуздар белгилейсиз. Муну өзүңүздөр жакшы билесиздер. Эркектер акача онун токтоп турат да дейт. Мына ошол онун токтоп турат да дегендин аркасында канча чечилүүнү талап кыла турган маселелер бар. Ошолор эртеңки күндө бийлигибизге беделин түшүрө турган маселелер. Могу жерде бир жакыр үй бүлөнү карай албайсың дагы, анан кийин сен бийликте отурам деген сөзүң менен мактанасың. Ошол жакыр үй бүлө жөнүндө маалымат, ошол муктаждык жөнүндө, ошол чечүүнү зарыл кылуучу маселе экенин аялдар чырымдап атып көтөрүп чыгарасыңар да жергиликтүү кеңеште. Жергиликтүү кеңештин чечими бизге келип ишарат. Мына көйгөй бар турбайбы? Муну чечүү керек экен деген маселени көрөбүз. Мына ушуга маани беришибиз керек да. Жерлерден ол эмне себептен айтат? Мамлекет бир үй бүлөдөн токтолот. Бир үй бүлөдөгү зордук зомбулук болуп аткан уже ошол долбоорлордун алкагында кээ бир жерлерге балдар бакчалары курулган болсо, кээ бир жерлерде суу түтүктөрү оңдолуп, кээ бир жерлерде саламаттык сактоо тармагына, билим берүү тармагына дагы өзүнүн салымын кошкон уюм болуп саналат. Бүгүнкү күндө мына ушул биздин республикабызда, өлкөбүздө шайлоо өнөктүгү башталгандан бери президентибизди шайлап, анын шайлоонун жыйынтыгын жалпыңыздарга маалым болгондой, элдин катышуусунун, элдин ушул биздин мамлекетибиздин, өлкөбүздүн тагдырына кайдыгер карагандыгынын алкагында аз эл катышкандыгын байкап отурабыз да. Мына өзүбүздөн да көрөбүз. Өзүбүздөн 50%га чыга бардык. Кээ бир жерлерде аябай көп адамдар катышты. Бирок биздин элдин кайдыгер карагандыгынын аркасында 50%га чыга албады. Бул деген мага баары бир дегенди түшүндүрөт да. Мага баары бир. Эртеңки күндө кандай жашоо болот, кандай турмуш болот. Бул мен кантип жашасам дагы мамлекеттин тагдыры мага баары бир. Мен өзүмдүн тиричилигимди өзүм кылып атам. Ошол өзүнүн тиричилигин өткөрүүдө, өзүнүн жашоосун калыптандырууда мамлекеттин ролу бар экендигини байкап билиш керек. Бул мамлекет бар дагандан кийин ошол мен бизнесим жүрүп атат, мен соодам жүрүп атат, жок болсо мен иштеп атам, эмгек акы алып атам.
Mamleket бар. Mamleketin taqdiri hech kim o'z qayerga qoldirbaş kerakda. Ошол mamleket uchun biz kelip шайлоого катышкандыгыбыз, өзүбүздүн эркибизди билдиргендигибиz, же болбосо мен баарына каршы дегеним уже. Бул бир шайлоодун mamleketin taqdiri үчүн кошкон салым болуп салат. Албетте биздин менталитетте койчу мен катышпасам деле да, мен кирбесем деле ушул шайлоо өтүп жүргөн боло берет. Мурда боло берчү да. Азыр санариптик технологиялар идентификациялар болгондон кийин, биометрикалык маалымат менен шайлоо өтө баштагандан кийин бир жарандын бир добушу эсепке алынат. Өзүбүз катышып шайлоолорду өткөрүп жүргөнбүз, мага пазухага 50 бюллетенди салып алып туруп шарт апарып ташап. Ошол учурда ушундай заман болду. Мен 2000 канчанчы жылкы шайлоодо айтып атам. Ошондо айыл өкмөттөрү шайлаганда ыз булай эмеден ага, алдынан буга келип туруп, бирдеме кылып шайлоодо көрүп жүргөнбүз. Депутаттарды шайлаганбыз, айыл өкмөт башчысын шайлаганбыз. Ал эми бүгүнкү күндө биометрикалык маалымат Борбордук шайлоо комиссиясы тарабынан номер 34-чү атайын токтом чыгып, ошол токтом негизинде календардык иш план бекитилген. Бүгүнкү күндө биздин Элек аймактык шайлоо комиссиясынын карамагында 53 участкалык шайлоо комиссиясы бар. Бул 53 участкалык шайлоо комиссиясынын ичинде жалпы комиссия мүчөлөрү 684, анын ичинен ошол 335 аял комиссиядан мүчө. Ошондой эле биз ушул бүгүнкү күндө шайлоого карата даярдоо иштеринин алкагында 9 айыл өкмөттөр жана 1 шаарда округтарга бөлүп жана схемаларын иштеп чыктык. Ага ылайык биздин айыл өкмөттөрдө жалпы 38 шайлоо округу болуп эсептелди. 38 шайлоо округу 220 мандатка бөлүндү. Мунун ичинде 220 мандат жана сөз болуп өткөндөй, ошол 220 мандаттын ичинен 78 мандат аялдар үчүн атайын резерв болуп бөлүндү. Кыргыз Республикасынын жергиликтүү кеңешинин депутаттарын шайлоо жөнүндө атайын мыйзам бар. Ошол мыйзамдын 22-беренесинде 2019 жылдын 8-августунда кабыл алынган. Ошондо атайын аялдар үчүн квота бөлүнгөн. Бул мандаттын санына жараша. Көп нерсе биздин баягы көтөрүп чыккан маселелерибиз көмүскөдөн калып атат да, колдоо таппай атабыз. Ошондуктан айымдар көбүнчө ошол жергиликтүү кеңешке депутат болуп барса, мына ушундай маселелер мен ойлоймун жакшы жагына чечилет деп. Ошондой эле жанагы мамлекеттик же болбосо жергиликтүү бюджет бөлүштүрүүдө деле, мисалы үй бүлөдө деле биз жолдошубуз алып келген акчаны үнөмдүү, сарамжалдуу пайдаланганга аракет кылабыз. Биз деле ушул өкмөтүбүздүн бюджетин сарамжалдуу жана ошону максаттуу пайдаланышыбыз керек. Биз ошол жерде баягы бүтөндөй бизге бүгүнкү күндөгү эң бир артыкчылыктуу, эң бир керектүү ушул биздин көйгөйлөрүбүздүн сап башында турган бул балдар бакчасы. Балдар бакчасы жок болсо, мыкты лидер айымдар баласын карап эле үйүндө отуруп калып атат да. Аларга мүмкүнчүлүк жок болот. Ошондуктан ушундай айымдарды колдош үчүн албетте айымдар бири-бирибизди колдошубуз керек. Албетте үй бүлөлүк колдоо керек. Ошондуктан урматтуу айымдар, ушундай жергиликтүү кеңешке мынакей бир айдын чеги калып атат. Аттаныңыздар, жергиликтүү кеңешке барыңыздар, жергиликтүү кеңешке өзүңүздөрдүн талапкерлигиңиздерди коюп, ар бир кыргыз атуулунун бул парзы деп айтсам болот, өзүнүн жашап жаткан, өзүнүн туулуп өскөн жерине аз да болсо, кичине болсо дагы салым коюш керек. Шайлоо саясат боюнча сөз болуп атат. Мен дагы өзүмдүн кыскача менде оюмду билдирип кетким келет. Чындыгында коомдо аялдардын орду өтө күч. Муну биз ушу турмуштан эмеден көрүп жүрөбүз. Аялдардын орду өтө чоң. Мына үй бүлөнү эле алып карасак, мына үй бүлөдө дагы бүт аялдар өзгөчө ролду ээлейт. Даже калса үй бүлөдөгү бюджетти дагы аялдар сарамжылап
бул кыздарга тарбия бергенде өтө эмгектери зор деп эсептейм. Анан мен мурда мугалим болуп иштеп жүргөмүн, анан депутат да болгом, Көксүдө айыл болуп иштеп атам. Ушул айыл өкмөт болуп келгенден бери кендердин саясат жөнүндө бизде анча болуп кеткенибизди баардык байкап, ушул айыл өкмөттөрдө деле баардык иштерде, ошол ишинде айылдык кеңештерде айылдардын ролу акыркы жылдарда жокко эсе болуп, көптөгөн көйгөйлөрдү жаратып атканын байкадым. Биздин Жаңжыр айыл өкмөтүндө 21 депутат болсо, ошонун бирөө гана аял киши. Ушундан дагы байкап жүрөбүз. Көп маселелерди көтөрөт. Социалдык маселелерди, башка эмелерди көтөрөт. Бирок кишиге аялдар азчылык көзүп көп маселелер көтөрөт. Ошон үчүн мына өкмөтүбүз шайлоо кодексине өзгөртүү киргизиштен бир эмесине аялдарга квота берилди. Бул өтө чоң жетишкендик деп эсептейм. Мен каалайт элем ушу 50-ге кылып койсо деле жакшы болот. Себеби дегенде мына акыркы шайлоодо акыркы созуста иштеп аткан депутаттар менен иштешип атабыз. Өтө кемчиликтер көп. Билимсиздер кел болгон, жаштар кел болгон. Анан эркектер бир тараптуу эле кете берет экенде, муну ачык эле айтып моюнга алып коюшубуз керек. Ошон үчүн ушул кеңешке көбүрөөк аялдардан кирсе, мен ушуну колдойт элем, мен сүймөт элем. Көп маселелер өзүнүн эмесиде мурда чечилет эле. Анан мына турмуштан тарыхыбызды деле карасак, аялдар жөнүндө канчалаган акындарыбыз канчалаган чыгармаларды, ырларды жазышат. Соом бар. Анан биринчи соом, биз айылдык кеңешке депутаттыкка кандидатыбызды койдук, аял киши. Эң аз өлчөмдө добуш алып калдык. Ошого бизге аялдарга эме барбы, мындай? Квота барбы? Ал иштегендерге да шайлоого катышканга мүмкүнчүлүк бар, мыйзам жол берет. Бирок шайлоого катышкандыгы тууралуу өзү арыз бергенден баштап, негизи иштеген ишиде отпуска без содержанияга же эмгек өргүсүгө чыгат. Акы төлөнбөгөн эмгек өргүсүгө чыкса болот. Андан кийин депутат болуп мандатка ээ болгондон кийин мамлекеттик же муниципалдык ишин тапшырат. Бир жагынан тандаш керек. Тандаш керек. Кеңештерди шайлоо шаардык кеңештерге бара турган өзгөчөлүгү бул жерде шаардык кеңештерге өтө жеңил. Жеңил деген себеби биз атайын шаардык саясий партиядан бир ишенимдүү өкүл, анан бир каржы боюнча атайын өкүлдү каттайбыз. Ошол өкүл менен гана иш жүргүзөбүз. Талапкерлер менен иш жүргүзбөйт шаардык кеңеште. Ошол финансы каржы маселеси боюнча өкүл өзү бүт каржы маселелерин уюштуруп 20 000 сом залогун төлөйт, партиянын атынан фонд ачат, эсептик. Ошол партиянын атынан үгүт иштерини, үгүт материалдарын бүт ошол фонд аркылуу жүргүзөт. Анан ошол шаардык кеңештин өзгөчөлүгү ошолда. Бир гана бухгалтер дайындайт десек, өзүнүн тилинен. Мен ушу шайлоого карата ролик тартылган борбордук шайлоо комиссиясы менен бергелиш. Роза эже 63 жашта. Ал өмүр бою орто мектепте орус тили жана адабияты боюнча мугалим болуп иштеп келатат. Жолдошу менен 3 баланы чоңойтушту. Роза эже 57 жашында пенсияга чыккан, бирок пенсияны таштаган жок. Ал көп жылдар бою коомдук иштер менен алектенип, аялдар кеңешинин мүчөсү да болду. Роза эженин салымы менен мектептин чатыры жаңырды. Балдардын дүйнө таанын кеңейткен китептер сатып алынды. Микрорайондук таза суу менен камсыз болду. Атайын улуттардын бар балдар үчүн адаптациялык класс ачылды. Роза эженин оокаты тың, бул үйдө бакубат жашайт. Үйсү менен балдары жакшы салып, дыбыс машина сатып алышкан. Бул кайдагы үйдүлөр Роза эжени сынаага салып, тың кусын бузуп келди. Жолдо толкаланган, жазында ылай тизеге жетет, электриктердин үчүн күткөйдейт. Үйсү машинаны ундай өткөзөдө. Таштанды өзүнчө бир чоң үйдөй. Нерелердин саны дөйгөн менен балабакча 20 жылдан бери иштебей турат. Мындан улам балдардын өмүрүн борборуна алып барышат. Айта берсе, айылда көйгөй өтө көп. Айтор Роза
ошол жолдо дагы мындан ары үйрөнүп бири бирибиз менен тажрыйба алмашуу максатында мына ушундай жергиликтүү кеңешке өзүбүздү койсокпу деген аялдар келип. Ошондуктан мен баарыңыздарга биринчиден ак жол тилеймин. Анан мына ушул өнүктүрүү саясат институту тарабынан каржыланып, Швейцария өкмөтү тарабынан каржыланып, өнүктүрүү саясат институту бизди 25 январдан 30 январга чейин Ысык көлдүн Радуга пансионатында ошол 50 аялды республика боюнча окуттук. Биз ошол Лейлек райондук аялдар кеңеши тарабынан атайын бардык группаларга ушундай конкурстун иретинде жарыя жөнөтүлдү. Биздин Тогузбак айыл өкмөтүнүн аялдар кеңешинин төрайымы дагы бизге ушул конкурска катышып көрбөйсүңөрбү дегенден ушул Райымкулова Жанат эже экөөбүз ошол долбоордого өзүбүз аракет кылып толтуруп көрөлү, бизде дагы көйгөйлөр көп деген максатта заявканы толтуруп жөнөттүк эле. Анан ушул электен экөөбүз өтүп республика боюнча азыр биз 50 аял окуду. Баткен облусу боюнча 6, анан калгандары бардыгы Жалал Абадтан бар, Өзгөндөн бар, Оштон, Ысык көл, Нарын, Талас бардык облустарды камтып ошол жерде окуп жүрдүк. 10 күн ушул жерде биз болуп окууну өтүп келдик. Мына ушундай максатта сертификаттарды Шайылда Беркова өзү берип бизге тапшырып, мындан кийинки бизде иш пландарыбызды дагы пландар кылып бизге түзүп үйрөтүп, биз ушул эмеде окуп келдик. Эми мен сиздерге ошол мындай электорат катары эле сиздерге жөнөкөй ишке ашууда. Бул долбоор өнүктүрүү саясат институту менен жүргүзүлүп, Швейцария өкмөтү тарабынан колдоо алып, жана Крон программасы менен колдоо алып ишке ашырылып атат. 21-жылдын 11 апрелинде баарыңар билгендей эле шайлоо өтөт. Ошол шайлоого биз сиздерди бүгүнкү күндө жамааттар катышсын деп атабыз. Анын ичинен алгылыктуу 30% 30 квотаны бүгүнкү күндө укук катары пайдалануу менен айымдарды катышсын жогорулатуу менен максат кылып келип атабыз. Укук сизге 2 кадам берип атат. Биринчи катары талапкер катары катышсаңыздар болот, экинчиси шайлоочу катары катышсаңыздар болот. Жалпы республика боюнча маалыматты карап кетсек, 484 жергиликтүү кеңеш бар. Анын ичинен 453 айылдык кеңеш, 31 шаардык кеңеш болуп эсептелинет. Жергиликтүү Кыргыз Республикасы боюнча өз алдынча башкаруу органдарынын башчылары боюнча жана жергиликтүү кеңештердин төрагаларынын саны боюнча карап кетсек, байкасаңыздар, жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын жетекчилери, башкача айтканда айыл өкмөттөрүнүн жетекчилеринин саны 95% түзөт экен. Аялдардын саны 5% эле түзөт экен. 23 аял киши. Жалпы Кыргыз Республикасы боюнча. Жергиликтүү кеңештердин төрагалары же төрайымдары боюнча маселе болсо, 466 эркек кишиден аял киши төрайым болуп, 18 эле киши жалпы Кыргыз Республикасы боюнча орун ээлейт экен. Жергиликтүү кеңештердеги аял депутат мектептин жетекчилери, мектептин бала бакчалардын жетекчилери азыр уруксат деп атат, а мамлекеттик ишкерлер кандай болот? Аларга да мүмкүнчүлүк барбы же болбойбу? Башкаруу агенттиги бар, Гамсумов Баткен областы боюнча кадам жайда отурган Абдусалам Грайм Абдусалам деген киши бар. Айылдык кеңеште жоопту катчы болсоңуз, ошол киши сизге ушул суроолоруңузга так жооп берет. Бул ошол кишилердин компетенттүү эмеси экен. Милдеттери. Негизи жазып берет. Ошолор айтат сизге. Гамсумов бизде дагы бар. Мына Абдыкарим ака отурат. Абдалиев Абдыкарим ака отурат. Булар эмеге стаж катары кетет, жергиликтүү кеңештин депутаттары катары 4 жыл депутат болгон. Муну жазып берүү жоопкерчилиги ошол жергиликтүү өзүнчө башкаруу агенттиги кайрыласы болот. Ошо анан биз ошолор трудовой көтөрүп келет да. Мен жергиликтүү кеңеште катчы болуп келгем, октябрдын 8-синде буюрук чыккан. Катрамай өкмөтүнөн. Ошолор трудовой көтөрүп келип бизге жазып бер трудовой дейт. Ошого кандай жазып беребиз баларга жергиликтүү кеңеш? Айтып койсоңуз, биз жазып алабыз. Кайсы документибиз обязательно керек, кайсына не обязательно? Эми мындай. Суроолордо мына үй бүлө суу ичиден бирөө жарым соттору паласы же конкурсун
Бугунку депутаттыкка талапкер болууга укугу бар. Соттогон адам бар. Негизи сиз шарапат эжебедеңиз. Азыр мындай болуп атат. Ошо сиздердин маселеңиздер да өтө куч бойдон турат. Анткени биз 20-жылы март айында Бешкент мардында шайлоо өткөрөбүз деп документтерин кабыл алып, бул эжелер атайын шайлоо фондун ачып, бүт баскычтарды басып бүтүп, үгүт иштери гана калган эле. Анан пандемияга байланыштуу токтотулган шайлоосу. Эми азыр сиздердин документтериңиздер турат бизде. Биз өткөндө тактап бергенбиз кайрадан. Эч ким эч жакка кетпеди же башка кызматка которулбады. Азыр сиздерде бир гана маселе жаралышы мүмкүн. Сиздер келип туруп баягы Борбордук шайлоо комиссиясына төлөгөн каражатыңыздарды кайра алып туруп фонд ачпаган болуп ушул маселелер чечилбей атат да. Мен сиздерге айтам. Биринчи күнгө чейин сиздердин маселеңиздер чечилди. Бар же жок экени справка болсо болду. А үй бүлө мүчөсүнө нормативдик талап жок. 20 сиздер маалымат үчүн айтып коеюн, 20 февралга чейин шаардык кеңешке катышууга ниетин билдирип, бизге партиялар билдирүү берет. Аймактык шайлоо комиссиясы. Азыркы мезгилде ушул саатка карата бизге 3 партия билдирүү берди. Мен атын айта албайм, себеби толук алып бүткөндөн кийин жарыялайм. Анан шаардык кеңеш 17-18 переченден турат эмеси. Мен азыр бирөөңүздөргө берейин, балким тартып WhatsApp'тан бири-бириңизге. Жок, мына боюнча эле бизде WhatsApp группа түзүп эле. Ошого рөхсат. Таштасын бардык маалыматтарды болот. Анан оңой аласыз. Шаардык кеңеште айткан сөз, шаардык кеңештин талапкерлери сиздердин бүт ушундай иштериңиздерди катталган партиянын өкүлү кылат. Каржы өкүлү менен эми. Сиздер ошол кишинин айтканы боюнча аткара бересиздер. Ушул тизмектерди. Көпчүлүгү партиянын уставы, сүйткөлүгү, сиздерге тиешелүү негизги документти айтып коеюн. Бул биринчиден сиздер жөнүндө маалыматтар. Маалыматка эмне кирет? Арыздын формасы атайын бар, резюме бар. Анан резюменин формасындагы биз өзүбүз иштеп чыгып берели деп атабыз. Себеби резюме десек ар ким ар кандай жазып атат дагы. Бизде атайын толтурулган эмгек деген форма бар. Ошол формага киргизилген мазмунун гана жазайык деп атабыз. Билими, анан эмеси, иш тажрыйбасы, баягы хобби дагы башка сыйлыктары дегендер бизге маанилүү эмес да. Бизге ошо билими, иш тажрыйбасы, стажы. Анан компьютерди билген жөндөмдүүлүгү, ошондой нерселер керек да. Ошолорду формасын беребиз, шаблон, ошону толтурасыздар. Анан арыз кийин ошол жерде жашагандыгыңыз боюнча каттооңузду тастыктаган справка. Бул оңой эле. Эгер сиздин ID карт, сары паспортуңуз эски болсо, ошону копия кылып кое бериңиз. Себеби анда адресиңиз көрүнүп. Эгер сиздики биометрикалык көк ID карт болсо, сөзсүз паспорт столго барып, базадан выпискадан көчүрмө чыгарып алыңыз. Ал эми выпискадан көчүрмө чыгарсаңыз, сиздин адресиңиз жазылып турат, көчөңүз, кайсы жерде турганыңыз. Ошол маанилүү, тиркелиш керек. Анан паспорттун көчүрмөсү, кийин билими тууралуу документтин көчүрмөсү. Буга аттестатыңыз болсо, орто билим болсо аттестат, дипломуңуз болсо диплом, атайын орто билим болсо атайын орто билимдин эмеси. Бирок бул документтер нотариустан көйлөндүрүүнүн кажети жок. Жөн эле алып келесиздер. Анткени анан көйлөндүрүш дагы бул өзүнчө акча, кыйынчылык. Анан ошол көчүрмөлөрү кийин бизге ошол документтерди алып келгениңиздерде кат жазып беребиз. РСК банкка же Айыл банкка барып шот ачтырып, ошол шоттун реквизитин алып келесиздер. Шот, бит номер, расчетный шот, ат фамилияңыз точно паспорттагыдай жазылган, кийин 1000 сом төлөгөндүгүңүз жөнүндө квитанция алып келесиздер бизге. Анан 2 сүрөт, аркасы кызыл фон болуш керек. Бул удостоверение үчүн. Эгер буйруп депутат болуп калсаңыздар, сиздерге көйлүк жазып беребиз ошо. Негизинен ушул эмелер. Анан калган документтер, эгер сиз ишенимдүү адам ала турган болсоңуздар, анан мен не дейм, бул депутаттыкка аялдардын көп койгону
бул биз үчүн өтө жакшы да, туурабы? Анан баягы негизи мына коомдо, мамлекетте иш жеңилдейт. Урматтуу айымдар, сиздер мына коем деп атасыздар, анан депутатка койгон айымдар кандай болуш керек? Булар патриот болуш керек, туурабы? Анан негизинен буларга эмгек акы төлөнбөйт. Депутаттаргачы ушундай бир патриот болуп, ушул мамлекеттин, жалпы эле районубуздун, областыбыздын, айылыбыздын, ушул ар бир көчөбүздүн бир маселесин көтөрүп чыккан ушундай патриот инсан болуңуздар, урматтуу айымдар. Бүгүнкү күндө мына мамлекетибизде зордук, үй бүлөдөгү зордук, зомбулук өтө күчалып атат. Анан балдарга зордук, зомбулуктар көбөйүп атат. Ошону менен катар мен бүгүнкү күндө бир маселени көтөрүп атам. Бул жердечи ар бир айыл өкмөттө коомдук алдын алуу борборлорун көтөрүп атам да, ошол коомдук алдын алуу борборлорунун ишини кайрадан жандандырышыбыз керек болуп атат да. Ошол жерде баягы аксакалдар кеңеши, аялдар кеңеши, аксакалдар соту, жаштар комитети баардыгы камтылып туруп, ушундай бир маселелерди алып чыкканда бизде депутаттар менен иштегенге эмне болот экен? Жеңил болот экен да. Бүгүнкү күндө ушул ар бир маселени көтөрүп, ар бир айыл өкмөт, ар бир мына шаар башкармасында да маселени көтөрүп, ушундай бир социалдык тармактарга өзгөчө көңүл буруңуздар. Ошолорго акчаны көбүрөөк бөлүңүздөр, биз бир иш-чараларды өткөрөлүк деген бир маселелерди коюп, мен ар бир айыл өкмөткө тапшырманы бергенмин да. Анан мына бул жерде сиздер депутат болуп шайланып калсаңыздар дагы көпчүлүгү жеңил болуп туруп, баягы бизге жеңил болот да. Себеби ушундай сиздердин жардамыңыздар болот деген ишеничтемин. Анан бүгүнкү күндө дагы бизде USAID-тин бир чоң долбоору жүрүп жатат.